Тізбегіне жасы 60-тан асса да, қарлыққа мойынсұнғысы келбей, ертеден кеш кетінбейді. Бос уақытында мінтіп құрылысын тазалап, тағдырына ыраз болып жашайды. Айтымында денсаулығы деле мұрынғыдай емес. Арашұрада ауырып, төсекке жатып қалған күндері де болады. Ал ұшырда бір туған сіңлісі келіп қаралашады екен. Алла Тағаламын көзі маға түссін деп Құдайдан тілейін намаз оқыған сайын. Емі анша мынша қарысам деле тұтмалау ем аяқ бияқтан айлам жоқ та. Шо құрсағы ұзды бағыз, ошо деле күні-күні келгенде жетпей қалады екен. Тынбай мен ап келіп берсе деле әлі көмір жақсаң көмір кетеді екен, тынбай оңға ап келіп тұрам. Қыз жібегені азыр үш іште іштейді. Бірінде көші шыпырып, ақша тапса, қалған екі қызматы мемлекеттік ішханалардың құрылысын тазалайды. Айына чоғылтқан ақшасы 10 мың сомдың тегерегінде. Жалғыз бойыны бұл суманы дары-дармек, күнімдік керектелчу қаражаттарға жұмсайды. Енеге шерік болып, анын екінші класстағы невересі де ұшыл үйді бірге баш қалқалайды. Ұшы менің бөлмім, осы жерде жатам, невере мына столда сабақ қарайды. Мінерге төшек салып берем, жатат неверем, мен мінерде жатам. Ошо бір күні, бір төрт күн, беш күн болды. Ошо айнекті кесіп, клонкаларды кесіп, ұры кіріптір ошо жерге. Қызым өкөзді неме қылуынан, мен тұрып бақырып, қиқырынан қачып кетті. Ошо телевизорды көреді, ошо невереме қойып берем. Анан ұшын деп, омпыным ұям үйге алып кіріп отырам, дағы ұры келіп, көтеріп кетпесін деп. Тамдан да су өтө да топпайсыз. Тамдан мынерден ушу там чөтөт күн жааган сайын кар жайып, неме жайып ушу жерге коюп коем. Нарагын көрдүңөр ажырап турат. Жыгылса муну кошо кетет. Муну жер. Кошо наракка кетет. Ушу жерден коркоом кызым экөөбүздү кайсы күнү там басып калабы деп ар беле оюбузга кетет. Улгайган энеден жакын кошуналары күн алыс кабар алып турушат. Колдон келген жардамдарын беришип ортодогу каттоону 12 жылдан бери улантып келишет. Бирибиз көмүр беребиз, бирибиз нанын беребиз, эмне окаттыксак да эмне кыздап чыгып беребиз. Бир кызы бар, небереси бар. Ушул экөө эле жашайт, ооруйт, кичине парк шыпырып, кичине акча таап келет, кичине бир кезде эме кылат, бир күн иш кылса бир күн жатып калат. Кудай кааласа мына шайлоо болуп атат. Шайлоого канча акчасын сарпташат. Ошо элдерге бербей ушул салып койсо элдер шайлайт баарыбир делечи. Ким элдер өзүнүн нарак дининен шайлайт. Мен акча бергенде дагычы өзүн элген билген шайлайт. Ушул окшонго жардам берип койсо депутаттар, ошого караса чоң жардам, ошо өтөт шайлоого. Жалал абад шаардык эмгек жана социалдык колдоо башкармалыгы Кыз Жибек Нусуеваны жардамга муктаждардын катарына кошкон. Мамлекет тарабынан берилчү жардамдар өз убагында жеткирилерин кабарлашты. Нусуева Кыз Жибегече бизде каттоо жакыр үй бүлө катары каттоодо турат. Жалал абад шаарында кандай жеке демөөрчүлөр тарабынан жардамдар болсо биз көрсөтүп келебиз. Жана жайкы кезде алтын балалык лагерине жөнөттүк. Мэрия тарабынан уюштурулган биринчи июнь жана жаңы жылдык кечелерге чакырабыз. Ар дайым биз небересин эч нерсени калтырбай колубуздан келишинче мыйзам чегинде жардамдарды бүгүнкү күндө көрсөтүп келебиз. Жалал абад шаарында социалдык колдоого муктаж үй бүлөлөрдүн саны 922 түзөт. Бул цифра каттоого алынганы гана. Көпчүлүк учурда жардамга муктаж үй бүлөлөргө жеке демөөрчүлөр кол кабыш кылып келет. Андыктан ушул сыяктуу муктаж жарандарды 7-нчи канал коомчулукка алып чыгып, жардамын аябаган жарандарга мүмкүнчүлүк түзүп берүүнү улантмакчы. Дамир Кубанычбеков, Шерзат Эгембердиев, 7-нчи канал, Жалал абад шаары.